Салмастарбы, Аралаш Мушташ өнөрүнүн көрмандары НТ Спорт каналы кайрада назарыңыздарды. Нарын шаарына бурмакчы VFL 9 Profa 24 турнири. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев. Команда Ынтымак встречаем Нуржана Джаны. Джаныш Нуржанов, жана атандашы Кайрат Нурбай уулу, булар 66 килограмм салмак чен биригинде беттешет. Ему 18 лет. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. Одна победа, 0 поражений и 0 ничьи. Команда Eagles. Тренер Курманбек уулу Чербек. Встречаем. Нурбай уулу! Кайрат! Кайрат Нурбай уулу, жынтып, кызыл бурштан. Чыкты, болгону 18 жашта, ага караганда Жаныш Нуржан уулу 7 жашка уулу, ал 25-те. Экөө тең эреже сыйрыш боюнча жолусу MMA'дин спорт чевери Кайрат Нурбай уулу Eagles командасында машыкса, ал эми Жаныш Нуржанов Ынтымак спорт клубунда өзүнүн машыгууларын өткөрүп келет. Экөө тең буга чейин бир ирет октагонго кирип, экөө тең жеңишке ээ болгон жана ошентип алгачкы раунд башталды. Эсиңиздерге салып коелу, мына көк бурчтан чыккан көк чолокшу менен бул Жаныш Нуржанов өзү Ош облусунан болот жана азыр мына алгачкы кубаттуу сокку өчү дегенде эле ишке ашты дагы. Эки мушкер мына бири бирин качырып кирип барган ал мезгилде биз мына ушул жерден Кайрат Нурбай уулунун атаандашын муунтуп жеңип алуу аракетин көргөн. Гол удас, бирок бул жерден албетте муунтуп кетүү оңойго турбайт. Тескерисинче азыр Жаныш Нуржанов атаандашын жерге басып алганга аракет кылды. Текдаун атаандашын бутунан кармап туруп өйдө көтөрүп туруп кайрадан жерге чапкандагы эми ушул жерден чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушу керек. Азырынча колдорун толук бошотуп ала элек жана алгачкы секундаларда бири бирин качырып кирип барган эки мушкер эми партерде аракет кылганга аргасыз. Сокку узатканга толук мына мейкиндик бул жерде кенен жери жок болуп атат. Ары жагында тор, ал эми бери жагында өзү туруп калгандагы бетке таамай сокку узатуу мүмкүнчүлүгү дагы дээрлик жокко эсе болуп жаткан мезгиле. Жаныш Нуржановтун бою 1 метр 70 сантиметр, ага караганда Кайраттын бою 5 сантиметрге узун. Бирок эми албетте мындай кармашуу учурунда кимдин бою узун, кимдин бою кыска, же болбосо мына ушул көрсөткүчтөр эч нерсеге жарабай калат. Азыр муунтуу ыкмасын, үч бурчтук ыкмасын колдонгонго аракет жасоодо жана ошол эле учурда колун да кайрып кетсе болот. Бирок бул эки ыкманын экөөсү тең иш жүзүнө ашкан жок. Дагы бул абалдан Жаныш Нуржанов кутулуп кетти жана калыс Мирбек Буларкиев. Азыр ушул жерден эки мушкердин бирөөсүнүн тиш каабын жерден алганын көрдүк. Демек же Кайратта же Жанышта азыр тиш каабы жок. Дал ошол абалда беттешти өткөргөнгө аргасыз болушат. Кимисиники түшүп калды экен, албетте мен ал учурду байкабай калгам жана азыр бири бирине сокку узатууга эки мушкерде тең мүмкүнчүлүк жок. Ошондуктан колун кайруу же бутун кайруу аракеттерин гана көрүштү. Аягында келип кайрадан эле Кайрат Нурбай уулу ыңгайлуу позицияны ээлегенге мүмкүнчүлүк алгандай. Позиция жакшы деп айтып атат Кайраттын секунданты. Себеби ушул жерден соккуларды узатса болот. Канчалык колу менен ушул бетин тосконго аракет кылбасын, бирок баары бир Кайрат бир нече соккуларды узатканга мүмкүнчүлүк алып калды. Азыр колун кайруу ыкмасы колдонулуп атат. Бир аз ыкма таза эмес, мына ошондуктан эми Жаныш Нуржанов бул абалдан кутулуп кетти. Жөн гана кутулуп кетпестен, тескерисинче өзү өтө жакшы позицияны ээлеп алды. Буту менен атаандаштын мойнун басып туруп, андан кийин ушул сол колун бошотуп бет талаштыра соккуларды узаткысы келет. Азыр мына тулку бойду ишти көздөй соккулар, мына бет тарапка соккуларды узата бериш керек. Секундант жөн жерден
урбайсың бе, эмне турасың деп айтып жатканы жөн жерден эмес. Чындыгында ушундай мүмкүнчүлүк болгон учурда сөзсүз түрдө соккузатып калуу керек эле, бирок абал өзгөрө түштү. Азыр кырдаал кайраттын пайдасында жана муунту ыкмасын колдонуп ошентип утуп кетти. Болгону 18 жаштагы Кайрат Нурбай уулу 2000-чи жылы төрөлгөн 18 июлда төрөлгөн дагы, мына жакында эле бул мушкердин туулган күнү болуп, жакында 18ге чыкты. Ошентип жаш биздин мекендештерибиздин бири ошол эрежеси руштагы карьерасын жаңы баштап жаткан учуру. Өзү Баткен облусунан жана Бишкекте машыгат, Иглс спорт клубунда. Ошентип мына дээрлик тең ата болуп жаткан беттештен Кайрат Нурбай уулу ийгиликтүү болуп кетти дагы, муунту ыкмасын менен жеңишке ээ болду. Жаныш Нуржанов өзүн начар сезип турган сыяктуу, мына калсын жанында да тура алган жок. Кайрат Нурбай уулун жеңиши менен куттуктайбыз. Өзүнө өтө ыраазы болуп турганы жөн жерден эмес. Жаныш Нуржанов болсо анын атаандашы бул жерде утулганына намыстанып кетип калдыбы, же чындап эле анын ден соолугу начар болуп кеттиби, эмнеси болсо дагы Жаныш Нуржановго кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Ал эми Кайрат Нурбай уулу Азамат.